аман-есен барып, бир жылдык кызматыңарды абийирликтерин аткарып, элиңерди, жериңерди коргоп, аскердик милдетиңерди жакшынакай кылып өтөп келгиле. Бул жактагы ата-энеңер, бизге окшогон агайын тууганыңар силерди жакшынакай кылып тоозуп алганга биз дайым даярбыз. Достор салам. Айтматов районундагы жаңылыктар менен бөлүшкүм келип атат сиздер менен. Кече 8 сентябрь күнү Айтматов райондук аскер комиссариаты тарабынан алгачкы аскерге жөнөтүү иш-чарасы салтанаттуу өткөрүлдү. Бул болсо жыл сайын ушундай иш-чара өткөрүлүп келет. Ошол иш-чараны улай кече дагы атайын салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Максаты ушу жаңы мекенди курууга жөнөп жаткан аскерлерге дем берүү болуп эсептелинет экен. Бул иш-чарага аскерге жөнөп жаткан балдардын жакындары, Айтматов райондук аскер комиссариятынын өз курамы, аскерге катуу сонун эмгектенген инспекторлор катышты. Негизи сөз сүйлөп, балдарга ийгилик каалашып, андан тышкары ушу аскердик мөөнөтү татыктуу өтөп мекенге кызмат кылуу ыйык милдет экенин баса белгилешти. Ошол эле Шекер айылынын айыл башчысы, ата-энелер тарабынан ар кандай жылуу кабыл тилектер айтылды. Ойлойбуз, ушу балдарга дем берилип, жакшы жыйынтык болот. Алар мекен үчүн кызмат кылып атып, ошол ата-энелердин, жакындарынын айткан сөздөрүн эстеп жүрүшөт деген ой келди мага биринчи эле. Иш-чаранын жүрүшүндө ар бир айылдан жөнөп жаткан балдарга айыл өкмөт тарабынан атайын күнүмдүк жашоо керек болгон каражаттар, тамак аш салынган баштык берилди. Бул болсо ошол биринчи аскерге жөнөтүү иш-чарасында ушундай салтанаттуу уюштурулуп келет. Jurtatan ikeni